Түркиянын шаардын палбандары койгон сорунга ошол властты өзгөнүн району, кыргыз элинин сыймыгы, кыргыз элинин жылдызы Ниязов Манас балбан! Бир кол чабыңыз! Машалла, Манас, айтам го, кыргыз элинин канында батырдын каны бар. Аябай күчтүүбүз да, ат күчтүүбүз да, мен күчтүү дегенде. Манас, белги менен алып келдиңби? Астына минген ат Жалал Абад областы, Ала Бука району, Асылбай экөөбүздүн Дельфин деген аты менен Манас балбан 50 000 сом, арена залына бир жылдык карточка, 1000 штук нан дейт, ооматын берсин. Улан Арена койгон сорунду Манас Ниязов уруп кетти. Баракелде, Манас, ооматын берсин. Бир жылдык спортзалдык беребиз, палбанга 50 000 сом дагы. Кандай дейсиң? Кыргыздын сыймыгы дейм, бир жылдык спортзалды пулуну 50 000 сом дагы ушу палбанга берейин, аке. 50 000 үстүнө дагы 50 000 кошту. Айттым, кетти. Жаман ташып. Урматтуу эл, эми Манас өздөрүнө жашаса, кызылкайга салбай келбейт деп, бир жылдык спортзалдын дагы 50 000 сом кошуп берип атат улар. Машалла, бир кол чабыңыз! Эте экен эми, мына чемпион арена дейт. Манаска микрофонду бериңиз. Карым аке, бир да нанды жетим балдардын үйүнө берип кой дейт. Болду, машалла. Манас Ниязов айтат, 1000 нанды колунда жок жеткилес үй бүлөлөргө таркатты. Булар өзүң таркатасың. Болду. Манас, жана.